Кыргыз тоолору сүрөтчүнүн көзү менен Владислав Ушаков акыркы 10 жылда жаратылыштын кооздугун миңдеген сүрөткө түшүргөн. Эл аралык тоолор күнүнө карата көргөзмөгө 30дан ашык эмгегин койду. Алар өлкөнүн чар тарабындагы Кыргыздын керемет тоолору жана кызыл китепке кирген жаныбарлар. Тут есть и наш Хантенгри. Бул жерде бир гана Баткен, Ысык көл сыяктуу бир гана аймакка токтолбой, Акилбирс, Хантенгри, Эңилчек, Келсуу мөңгүлөрдүн сүрөттөрүн койдук. Көпчүлүгү тоолорду жөн гана жансыз аска таштар катары карашат. Тоолор жандуу организм, алар баарыбыздын коргообузга муктаж. Сүрөтчүнүн эмгектери менен эл аралык уюмдардын, дип корпустун, министрликтин өкүлдөрү таанышты. Алар эл аралык тоолор күнүнө карата уюштурулган иш-чарага келишкен. Бул самалыктын Кыргызстан үчүн мааниси бар. Анткени өлкөнүн 94% тоолор ээлейт. 15% населения мира проживает в горной местности. Эл аралык тоо күнүн белгилеп жатабыз. Дүйнө калкынын 15% тоолуу аймактарда жашайт. Жана өзүңүздөргө белгилүү болгондой, быйылкы жылдын темасы инновацияларга, адаптацияларга жана жаштарды коомдук процесстерге тартууга арналган. Бул багыттар боюнча биз жигердүү иштеп жатабыз. Аракеттерибиз ийгиликтүү болду. Акыркы 3 жылдын ичинде биздин экономикада жана социалдык өнүгүүдө улуттуу позитивдүү жылыштар болду. Биздин тоолор жердин 94%-ын түзөт. Тоолор менен мөңгүлөр Кыргызстанда гана эмес, бүтүндөй Борбордук Азия чөлкөмүндө суу балансын түзүүдө маанилүү роль ойнойт. 94% территории Кыргызстана составляет горы. Кыргызстан 20 жылдан ашуун убакыттан бери тоолорду сактоого олуттуу көңүл бөлүүдө. Эл аралык аренада тоолуу өлкөлөрдүн кызыкчылыктарын айтып, демилгелерди көтөрүп келет. Алсак Кыргызстандын демилгеси менен буунун башкы ассамблеясы өзүнүн 77-сессиясында тоолорду туруктуу өнүктүрүү резолюциясын кабыл алган. Резолюцияда 2023-2027 жылдары тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча 5 жылдык план кабыл алынган. Ошого негизделип биз дагы Кыргызстандын ичинде министрдин кабинети жол картаны иштеп чыкты. Ал жол картадагы 5 жылдык жол карта, анын ичинде керектүү иш-чаралар көргөзүлгөн. Андан тышкары жана биологиялык ар түрдүүлүктү коргоо боюнча, жаратылышты коргоо боюнча. Климаттын өзгөрүшүнө тоолуу өлкөлөр дагы дуушар болууда. Мындан улам тоолуу аймактарда жашаган жарандардын шартына көңүл бөлүп, инфраструктурасы жакшыртылып жатканын Динара Кемелова айтты. Бир проекти азыр каралып жатат, ал деген мөңгүдөн фермерлерге чейин деген ошондой бир проектти азыр жылдырып жатышат. Ошол проект, например, ишке ашса, ошол фермерлерге дагы бир жакшы шарт түзүлүп, жанагы климаттын өзгөрүшүнө карабастан ошондой бир туруктуулук шарттарды түзүп берип, ошо фермерлердин жана жашоосун кичине жакшыртуу боюнча бир проекттер ишке ашат деп мен ишенем. Кыргызстан климат маселесине кайдыгер карабайт. Эл аралык айдыңда демилгелерди гана көтөрбөстөн экологиялык долбоорлорду дагы ишке ашырууда. Маселен, 2022 жылдан тарта өлкөдө жашыл мурас улуттук өнөктүгү ишке ашырылып келет. Анын алкагында жылына миллиондогон көчөттөр отургузулууда. Быйылкы жылы ошол жашыл мурас өнөктүгүн өнүмдүүлүгүн камсыз кылуу максатында азыркы учурда Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин жаңы тескемесин долбоорун иштеп жатабыз. Ал тескеменин мааниси ошол көчөттү отургузуу эле койбой, биринчи отургузуу аймактарын аныктап, аны тосмолор менен тосуп, жана асыроо иштерин, сугаруу иштерин камсыздаган шартта отургузуу күтүлүп жатат да. Мындан тышкары Кыргызстан башка өлкөлөр менен биргеликте Акилбирсти коргоо боюнча демилгелерди алдыга жылдырууда. Былтыр Акилбирс президенттин жарлыгы менен өлкөнүн улуттук символу деп таанылган. Иният Эргешова, Руслан Бараненко, ЛТР Бишкек.